Жалал Абад мыкты спорттук регион деп табылды. 2 жылдан бери салтка айланып өткөрүлүп келаткан Спорт Awards мыкты спортчуларды сыйлоо салтанатынын аныктоосу менен 2015-жылы аталган облуста 60ка жакын ар кандай масштабтуу спорттук иш чаралар өткөрүлгөн. Жалал Абаддык спортчулар быйыл 38 жолу Кыргызстандын биринчилигине жана 18 жолу эл аралык мелдештерге катышып келишкен. Жергиликтүү бийлик бутактарынан да спортту өнүктүрүү үчүн каражат көп бөлүнгөн дейт облустук спорт комитети. Облус мыкты деп табылганына байланыштуу Кыргызстандын төрт бурчунан ат алыска кеткен спортчулар Жалал Абадка чогулушкан. Алар мектеп окуучулары жана студенттер менен жолугушуп, спорт тармагын өнүктүрүү жөнүндө сүйлөшүштү. Андан сырткары жылдын мыкты спортчулары жаш балдарга жаңы жылдык белектерди тапшырып, карылар жана балдар үйүнө барып кабар алышты. Анасын ушунча мына бир жылдык мээнетин, чет мамлекеттерге барып, кыргыз эли үчүн, кыргыз жери үчүн ушу чет мамлекетте кыргыздын элинин туусун көтөрүп, гимн ырдатып, жакшы өзүнчө бир кубанычын, жүрөгүң кубанычын жүрөгүңө батпай, жакшы нерсе ушу, ошонун жыйынтыгы мына турат. Биздин номинацияга катышкан спорттук түрдөн, ар бир спорттук түрдөн 14 бул жакта спартакиадалар өткөрүлгөн. Ошондуктан ошол критериялар менен биз Жалал Абадты жеңүүчү катары, биздин комиссия курамы жана редколлегия жеңүүчү катары чечип чыкты.